Кыргызстанда коронавирустун британиялык, индиялык, түштүк африкалык жана орусиялык түрү аныкталды. Бул тууралуу саламат сактоо министрлигинин маалымат кызматы билдирди. Андагы маалымат караганда кыргызстандык бейтаптардын анализдери дүйнөлүк саламат сактоо уюмунун референс лабораториясында жана Орусиянын вирусология жана эпидемиология боюнча мамлекеттик илимий вектор борборуна текшерилип, корутундулар ошол жерде чыккан. Ал эми буга байланыштуу министрлик элди санитардык эрежелерди сактоого чакырды. Бул изилдөөнүн жыйынтыгы боюнча Кыргыз Республикасындагы бейтаптардын арасында Британия, Индия, Түштүк Африка Республикалары жана Россия Федерациясынын штамптары катталганы белгилүү болду. Ушуга байланыштуу Кыргыз Республикасынын саламаттык сактоо жана социалдык өнүктүрүү министрлигинин алдын алуу чараларын так сактоого чакырат. Беткап тагынып жүрүү, социалдык аралыкты сактоо, антисептикти колдонуу. Оорунун симптомдору пайда болсо, тезинен дарыгерге же 118 номерине чалуу, өз алдынча дарыланбоо. Белгилей кетсек, Кыргызстанда соңку бир сутка ичинде эле COVID-19 илдети дагы 380 кишиден аныкталып, илдеттен 5 адам каза болду. Ал эми жалпы март айынан бери 93006 киши вируска чалдыгып, анын 87554 айыккан жана вирустан жалпы 1566 бейтап көз жумган.